Баршаңыздарға құтман күн. Мен сіздерді әзіргі каталогтың новинкалары менен таныштырғанша өзімдің заказым менен дағы таныштырайын. Бұл заказда емнелер бар, жана қанча сомдық заказ. Бұл заказ 16 балдық заказ, 2157 сом болды. Емнелер бар. Ең бірінші айта кетчу нәрсе, ұшыл 3 нәрсе бар. Ночной, дневной и ежедневка. Билестер, бұлардың бар анионой чип менен. Бұл прокладкалар жөнде специально менің YouTube каналымда прокладкаларын таймашы деген видео жазылған. Көрсеңіздер болып, 8 минуттық видео. Ар дайша айтқанда прокладканың бүтіндөй бүт қасиеті жөнінде, берген пайдасы жөнінде. Ошол эле учурда базардағы прокладкалар менен салыштыруу эксперименти дагы болгон, ошондуктан көрүп чыксаңыздар болот. Буга көп деле токтолбой койсок боло берет. Новинка менен тааныштырайын. Бул магний. Бул магний боюнча айта кетчү нерсе, бул магнийдин өзгөчөлүгү магний хилат. Магний хилат бул тез сиңет, обычный магнийге караганда сиңимдүүлүгү почти 90% болуп саналат. 2 таблетка 1 суточный норманы толтурат. Келиңиздер ачып көрөлү. Бул каталогтун новинкасы. Фаберлик фитополис серияда аппақ болот экен момундай. Магнийдин өзгөчөлүгү нерв системаларын бекемдейт, уйкуну жакшыртат, адам стрессте болгон болсо стресстен чыгууга жардам берет. Жөнөкөй өлөштүргөндө кадимкидей нерв системаңыздарды калыбына келтиргенге сонун жардамын тийгизет. И айта кетчү нерсе, как раз процент уровня бир күндө канча магний сиздин организмиңизге сиңип толукталыш керек болгон болсо ошонун баардыгы ушул 2 таблеткада бар. Бир эмеси курсу ушул бир флакон болуп саналат. Буну мен VIP болгон үчүн ар каталогто 100 балл жапкан консультант болгон үчүн аябагандай арзан баада алдым. Азыр баасын айтып берем силерге. 378 сом калдым. Каталогтогу баасы 735 сом болуп саналат. Ошондо мындайча айтканда 50 почти 60% скидка менен алдым. Специально каш боегонго момундай карандашымды жоготуп алдым эле кайра жаңыдан алдым. Артикул 50209. Өзгөчөлүгү момундай щеточкасында кашты боеп туруп аркасынан тарап койсо болот. И тоже помада, перламутровая помада. Бул перламутровый помаданын өзгөчөлүгү увлажняющий болот. Бул сериянын помадасын колдонуп көрө элек болчумун. Новинка катары заказдадым. Мындайча айтканда жылтырап турат экен. Ежедневный колдонгонго деп заказдадым. Күнүмдү колдонгонго. Менин кожам хоть жирный болгону менен илептерим сухой, ошон үчүн увлажняющий помада керек. Илиши да аябай сонун көрүнөт экен. Помаданын баасы дагы болгону 219 сомго мага келди. Ал эми бул менин постоянный клиентимдин заказы — увлажняющая тональная сыворотка New Serum. Буну мен тоже VIP менен алдым. VIP менен алганда бул мага 410 сомго келди. Каталогтогу баасы 819 сом. Мен клиентиме 819 сомго беремин. Ортодогу пайда меники десем болот. Андан кийинки бул каталогтун заказында менде гастро чай бар и антистресс чайлар бар. Экөөнүн даамы дагы сонун, берген пайдасы дагы сонун. Ашказаныңыздарга тамак сиңбей, кыйналып, зарна болуп ичиңиздер көп аткан болсо, бул чай сиздерге сонун жардамын тийгизет. Ошол эле учурда көбүрөөк тамактанып алган болсоңуздар, тамактын сиңишине дагы жардам берет. Антистресс чайдын өзгөчөлүгү кадимкидей уйкуңуздарды жакшыртат. Особенно бакында переживать этип атканда ушундай бир мезгилде иче турган болсоңуздар, кадимкидей өз каалооңуздарга алып келип коет. Менде постоянно ушул 2 чай бар, түгөндү эле кайрадан заказдадым. И бул каталогтун новинкасы тоже спонж, это металлический спонж для мытья посуды. Губка металлизированная, с металлизированной нитью для уборки. Артикулу, бунун артикулу 91-04-34. Размеры осо 9 сантиметрге, 9,5 сантиметрген. Колдонуп көрүп, дагы дагы отзывтарым менен бөлүшөм. И мист, азыркы жайдын хити десем болот. Себеби, бул нерсе парфюм сеп албагандарга же парфюм сепкенден кийин баш ооругандарга, бирок эми терлейбиз, ысыйбыз, вот ошол моментте сиздеги жагымсыз чыккан жыттарды жок кылганга жардам берүүчү мист болуп саналат. Бизде 4 түрү бар. Мисттин баасы болгону 115 сомго келсе керек менимче.
азыр баасын бул жактан чектен карап айтып берем мен сиздерге. 85 сомго келет экен. 85 сомго келет экен, каталогтогу баасы 115 сом экен. Жүтү вообще сонун постоянно момтип туруп сеп жүрсөңүздөр болот сумочкаңыздарга салып. Кадимкидей свежесть придавать этот, и мына жүт вообще сонун pineapple and lime. Pineapple and lime деп сүрөттөрү тартылып турат, карасаңыздар болот. Розовый түсү бар, арбуздар менен, коондор менен өзүңүздөргө жакканын тандап алсаңыздар болот. Эй спрей антиспирант. Мен зеленыйын колдонуп бүттүм. Өтө сонун спрей. Бул спрейге вообще сөз жок десем болот. 48 саатка чейин жетет. Азыр розовыйын алдым. И бул артикулу буйрусам 0575. Спрей келет экен бизге 155 сомго. Өзү каталогтогу баасы 209 сом. Мен как VIP-консультант катары 26% скидкам бар. Негизи 26% скидка 50 балдан кийин дагы бериле берет. Бул спрей көпкө чейин жетет. Где-то новинка болуп чыккандан бери мен зеленыйын алдым. 2 айдан ашык колдонуп койдум десем болот. Алыңыздар, колдонуп көрүңүздөр. 48 саатка чейин жеткен үчүн көпкө чейин колдонсоңуздар болот. И ошол эле учурда азыркы жайда вот эко прям сиздердин спасителиңиздер болот. Ушундай эле заказдар 2156 сомдук заказ. Анын ичинде менин постоянный клиентимдин заказы бар. И плюс өзүмө керектүү ушундай бир каражаттар. Чайды ичкенче, витаминдерди ичкенче, боёнгончо десем болот. Вообще сонун помада экен. Чындап увлажнять этот кен и перламутровый болгончо бираз жылтырап турат экен. Боёнгончо десем болот. Биз эмне кылабыз? Сиздер менен сонун бизнести курсак болот. Ал бизнести куруунун жолдору бар. Конечно же, аны дагы окуп, үйрөнүп, ага дагы убакыт кетирүү керек. Ошондуктан эгерде фаберликке катал элек болгон болсоңуздар, астында номер бар, жазып катталсаңыздар болот. Катталуу беп-бекер, катталгандан кийин 20% скидкага ээ болосуздар. И ал эми фаберликке катталган болсоңуздар, сөзсүз түрдө ушул продукцияларды алып колдонуп, өзүңүздөрдүн отзывтарыңыздар менен бөлүшүңүздөр. Барыңыздарга ийгилик.